Карачай эл жомогу. Орайда бул окуя кылымдардан бери келет. Учкулан капчыгайында чогулган эл балбандардын балбанын аныктоого чогулушкан экен. Балбандар көпкө алышат. Акыры өйдөңкү теберт тараптан чыккан Хасан аттуу балбан баарын көтөрүп уруп бозала кылат. Келбети келишип зоңкойгон, кара каш, кара көздүү, чарчоону билбеген неме экен ал. Бир убакта тотологондордун арасынан бою зыңкыйган, жүзүнө чүмбөт жамылган бирөө чыгып, Хасан менен күч сынашаарын билдирет. Бүйрү кызып турган эл буга жок демекпи? Теберттен чыккан балбан менен күрөшүүгө кайраты жетер немени күрөштүрмөк болуп дуулдап калышат. Экөө ортого чыгат. Көпкө алышат, көпкө чалышат, кирешип калышат. Акыры чүмбөтчөн неме теберттик балбанды көтөрүп уруп, алысын жер жыттатат. Эп, болбостур, а, болбостур. Өмүрүмдө мени бүгүнкүдөй көтөрүп урган жан чыкпаган эле. Айтчы, атың ким? Өңүңдү көрсөтчү. Акыры башта бир өлүм дейт. Башыма ажал келген күнү сага таазим кылып өтөйүн, дептир алдыда жаткан балбан. Бай бай ой, эр экен, шер экен. Капчыгай ичи дуулдап калды, бак бак. Топ арасынан байтал минген бозулан атырылып келип, чүмбөт жамылган баатырдын баш кийимин сыйрып кетти. Күн десең күндөй, ай десең айдай жаркырган Орайда сулуу турбайбы, кокуй. Жыгылып жаткан баатыр Орайданы көрүп эсмас селейди. Ошол замат оозунан ашыклык ыры төгүлдү. Ажары айдай сулууну мактады. Мантуу сулуу да аяптоор байсал күтүп, алдына тартылган байталды минип качпады. Капчыгай ичинде болгон окуя белден ары ашпасын, балдар. Кеп капчыгай ичинде калсын. Жараткан өзү келишкен бул эки жанды бири бирине төп жараткан бейм. Мынча болду, экөөнүн башы кошулган жар болсун, деп чуулдап ийди карылар. Кыз да, жигит да муну эп көрдү. Бири бирине пейилдери ооп, жар болуп калышты. Андан бери далай суулар акты, канаттуулар кайкыды. Орайданын сулуу ажарын адамдар тургай, тоо таштар да унутуп койду. Бирок, балдар, анын эрдиги жашап калды. Той торопо шаңында анын аты гана жаңырат азыр. Орайда деген ысым айтылмайын шаңдуу майрам да башталбайт. Кыздар Орайда деген ысымды ооздон түшүрбөй көшөгөгө баш багат. Орайда деген ырды созуп, кыздар турмуш босогосун аттайт.